Ассалому алейкум, Ош Кабар Ютуб каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер, чабандоз, балбандар. Биз бүгүн Ноокат жергесинен салам айтабыз. Тактап айтканда, Ноокат районуна караштуу Кыргыз Ата айылдык аймагынын Сталин айылында турабыз. Сталинде мына өспүрүм сатууга чыгат экен. Төртүнчү класстын окуучусу минип көрсөтөт, баба чабандес минип көрсөтөт экен. Бизден алыстабаңыздар, чабандеске лайк басып, бөлүшүп коюңуздар. Мына узундугуну, субагайлыгын өзүңүздөр көрүп, байкап турасыздар. Кандай өспүрүм болду, ээси кенен маалыматты берет буюрса. Бизден алыстабаңыздар, туугандар. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Кандайсыз, ден соолугуңуз жакшыбы, иштериңиз жакшыбы? Тынч, Кудайга шүкүр. Келишкен өспүрүм сатууга коюлуптур буюрса. Кара туяк, кара жал. Кара түн. Саман экен, э? Кара түн, саман. Жакшы аттуу. Куйруктары полный кара экен, э? Баба, наракка бастырчы, мындай үстүлөрүнө, мүчөлөрүн жакшылап тартып алайлы дагы. Болду бирөө. Бул жаңы үйрөнчүкпү ошондо? А, бул жаңы эле үйрөнчүк го, үйрөндү. Болбой эле. Чабандести төрттө окуйт дедиңиз, э? Токтот эми, баба, токтотчу. Мына, баш кабагын көрүңүздөр, төрт туягы таза, а ишик эмелери жок. Бул така кагыла элек буга. Ооба, бул эми эле жолго түшүп, эми эле үйрөнүп барат. А, эми үйрөнүп таап болгон, э? Бул эми породасы кандай болду бунун? Породасы бул кулунунда Жалал Абадтан келип алып келген экен азыр. Жалал Абадтан келген. Бир акалардан алдым дедим. Кулунунда Жалал Абадтан алып келип, өзү өстүргөн экен. Россияга кетип, караганга эч ким жок. Ээси Россияга кетти, сизге өттү. Кандай деп берди эми породасыны? Породасы таза карабайыр, баягы суркоёндун линиясынан деп берди. Карабайыр, суркоёндун линиясы. Мына Мойнуна. көтөрүштөрү. Бул башты жаман көтөрөт го жаныбар. Азыр эми минилгенине канча болуп калды мунун? Бул там эле минилди, бул эч канча болгон жок бул жолго. Чабандес ушул үйрөттү да минип. Жок, бул эми жол эле мынча мынча минип коет. Мынча мынча минип коет. Ого, жоош окшойт мындай жаш балдар ылгап тээп иштеген Жок. өнөрү жок окшойт, э? Мына баш кабак, моюн көрүп турасыздар, туугандар. Ден соолугуна жооп берем дедиңиз. Кличка коюшту, коюшпады эми буга? Золотой. Золотой. Ким деп коет эле, баягы Назарбаевка жаккан, Нурсултан Назарбаевка жаккан түс деген да, саман. Кара жал, кара түн, саман болсун дейт да. Максат болгон бул. Күчтүү ат болгондон кийин самандардан күчтүү ат чыккан, а? Эми тарбиялап дагы жолго чыгып аткан. Буга эми тарбия керек кошумча, золотойго. Бою канча чыгып калат эми, боюн өлчөдүңүзбү? 1,55тен жогорураак болуш керек. 55тен жогору. Мына көрүп турасыздар, туугандар, жаңы минилгени менен мындай буроолору кайтарса кайтып, тарбиясы келип калыптыр. Эми кошумча тарбия, эми тарбия керек дагы. Только башты көтөрөт экен да жаныбар, а? Тик моюн экен. Мынакей, кайрадан жакындан тартабыз. Бүгүн жолтусунан келген жылкы. Эми мунун баасын канча коесуз? Баасы арзан эле. Арзан 2000 эле? доллар. Канча дейсиз? 2000 доллар. 2000 доллар. Кеми сүйлөшүүлөр болот, а, буюрса. Мынакей, туугандар, золотойдун баасы айтылды. Жашы ошондо точно канча, айтып коелу жашындагы? Үчкө чыкты да, 3 жаш болду. Бышты. Ооба. Болгону бышты экен, туугандар. Мына көрүп турасыздар, быштынын баасын бышырып калыңыздар, туугандар. Экранда көрүп турган номерлер менен байланыша бересиздер. Биз ушуну менен чыгарылышыбызды жыйынтыктадык. Саламатта калыңыздар. Лайк басып, бөлүшүүнү унутпайбыз.